Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары! Бүгүн 11 апрель 2022 жыл. Биз Өзгөн автоунаа базарына келдик. Мына ушул Үч көчө деп коет, билесиздер. Өзгөн шаарында Үч көчөдөн бери жака келген жерде, мына кафенин эле жанында, ушул жерде Өзгөн автоунаа базары. Азыр биз ичине кирип, бир сыйра силерге көрсөтөлү. Бүгүн эмнегедир автоунаалар азыраак келиптир. Азыр бир ошол жерден машиналарга көп келген абаздан сурайынчы, эмнеге ондой болуп атат, же күн ысып кеттиби, же орозого бир аз дем алыш болуп атабы? Ушул жактан азыр көтөрө катар көрөлү. Мындайынан мына үч машина келиптир, азыр бирден сурайбыз. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Эмне, машина азбы, аба? Машина бүгүн. Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Өзгөн базары, машина базарында турабыз. Бүгүн ошол машина базарды экинчи күнгө жылдырдык. Вторник болсун деп, постоянный боло турган болду. Биринчи, үчүнчү күнү жок, биринчи күнү түштөн кийин келе бересиздер. Экинчи күнү ушу бир базарды жакшынакай кылып эме кылалы деп, ушу экинчи күнгө базарды жылдырдык. Базар күн. Экинчи күнү келесиздер, келе бериңиздер. Базар жакшы болот, жакшы болуп атат. Ош, Жалал Абад, каерден болсо дагы келе бериңиздер. Өзгөндүн базары жакшы, ачык. Экинчи күнү вторник болот, только вторник күнү. Ошондо только вторник боло турган болду, а? Азыраак машина вторникке боло турган болду. Вторник боло турган, вторникке Бир эле жылыптыр. күн. Бир эле күн боло турган болуптур. Ооба, бир эле күн болот. Ошого дагы маани бериңиздер, Өзгөн базары бир эле күн, вторник күнү болот экен, экинчи күнү. Калган биринчи, среда күндөрү уже Эски болбой мал базарда. Эски мал базардын ордунда. Эски мал базардын ордунда. Үч көчө деп коет. Үч көчөдө Жалал Абадтан келе жатсаңыз, сол кол тарапта, Оштон келе жатсаңыз, түп түз келесиз. Ошол жерде эле. Ошол жерде, а? Ошол жерде, Үч көчөдө. Ооба, Эски көрсөт. мал базардын ордунда. Тико сизден? Экинчи күнү күтөбүз. Сизденби Тико? Канчада утасыз муну? 110 деп атам. 110 000 сомдон экен. Жылы? 96. 96-жылы чыгарылган. Көрүңүздөр, бир сыйра тегерек көрсөтүп коеюн. Негизи сырткы көрүнүшү өтө мындай эмеси жакшы экен, сонун экен сырткы көрүнүшүчү. Бир тегеретип көрсөтүп коеюн. Мына, 110 000 сом деп экен. Буюрса, азыр болгон машиналарды бир сыйра тартып көрсөтүп коелу сиздерге. Бул механика экен. Ички абалын көрүңүздөр. Ички абалы деле жакшы экен Тиконуку. Стойкалары мына, көрсөтүп коеюн. Километри 417 000 километр жүрүптүр. Өзүңүздөр дагы көрүп баа бериңиздер. Телефон номериңизди айтып коеюн, кызыккандар болсо. 77 менен 65 26 64. Ушул номерге байланышасыздар. Азыр биз катар бул жактан дагы сурап коелу. Могул жерден мына Тикону канча деп атат экен? Кайсы? 150 ками бар. Жакшы айттың, ака. Жакын. Жок, кана, эс жок ба? Тико канча? Тико таппай эле коелу, таппай эле коелу деп. Андан кийинки 07ни көрүңүздөр. 245 номери менен кимден экен, а? Канча? 100 000 сом. Жылычы? 98. Канча сурашты, канча эме болот? Азыр келди. 98 деди да жылы, а? Жылы 98 экен. Мына, дөңгөлөктөрү титан. Биз сыйра тегерек көрсөтүп коелу. Бул болушу ушул, жууп деле эме кылбай эле болушун алып келиптир. Көрөсүздөр, 100 000 сом кеми бар дейт. Ички абалын алып көрсөтүп коелу бир, көрөсүздөр. Кызыккандар, азыр номерин дагы сурап берели. Тууган, номериңерди айтып койсоңор, кызыгып калгандар болсо. 709 69 37 47. Ушул номерге байланышасыздар, 07ге кызыккандар. Биз эми катар буюрса болгонун тартып көрсөтө берели. Ак Тико канча болду, атаба? 70 кеми бар деп. 70 000 сом кеми бар. Жылычы? 96. 96 жылын. Автомат, механика? Механика. Механика. Расход кандай болот, атаба? Расход 5 да. 5. Так, 175 000, 75 000 километр жүрүптүр. Көрүңүздөр, механика. Сырткы көрүнүшүн өздөрүң дагы бир көрөсүздөр. Канчага бербедиңиз? 45ке сурап кетишти. 45ке сурап кетишти, бербедим дейт мына. Канчага болсо бере бересиз, аба? 55, 50 болсо берем. 55, 50 миң болсо бере бересиз. Ооба. Номериңизди айтып коюң. 0779 355 344. Ушул номерге байланышасыздар. Ооба. Байланышып дагы маалымат алсаңыздар болот. Мына машина кимден экен, а? Нубира, а? Нубирабы? Кимден экен? Эгеси жок, шаар кеткен боюнча жок. Саар кеткен боюнча жок дейт. Мерседес кимден экен, Мерседес? Мерседесиге, Мерседеси. Сизден аба? Жок экен азыр. Келди экен. Кийинки Дамас келиптир. Дамас канча болуп атат, аба? 120 000 деп атабыз. 120 000 деп атасыздар. Километри 33 000 дейби? 338. Ютубка эле. Мына. Бирок ошол балдар көп иш кылат. Мына жерде багаж экен. Мына жерде эки адамдык место бар экен. Жүккө дагы, эмеге дагы жакшы экен да. 120 000. Жылы канча экен, а? 96-жылы чыгарылган. Да, бир тегерек көрсөтүп коелу. Дамаска кызыккандар көрөт. Көрөсүздөр. Негизи сизденби, аба? Жок. Ээси башкабы? Ээси башка экен. Акшак качан? Номерин сурап коюңуздар, ээси жок экен. Андан кийин мынау Volkswagen, бул көптөн бери окшойт. Баллон желде чыгып калыптыр, ээси жок экен. Ушу турган боюнча турат экен да. Биз бул жактан эми мына ушул 06дан көрөлү. Болгонунча. Мына ушул 06ны көрүңүздөр. 06. 06 кимден экен? Артында жазуусу барбы? 06. Артынан жазуусу бар экен, көрөлү азыр. Мына ушул 06ны көрүңүздөр. 96-жылы чыгарылган, 1.5 объем, 7-8 литр расход, 508 74 63 91. Акчасы канча деп атасыз, ака? 130 миң сом кеми бар. Коробка, моторлору? Жакшы. Жакшы. 110го бербедиңиз. Ошто 110го бербедим дейт. Кичине 110го аз маз болсо берип берем дейт. Өздөрү да көрөсүздөр. Номерлерин айттык. Кызыккандар көрөсүздөр. Кызыл Тико кимден экен? Силерденби? Канча деп атасыңар? 150 сурап атабыз. 150 миң деп атасыңар. Кеми бар. Жылы канча? Жок, 96. 96. Механика, автомат? Механика и плюс лоб, тонировка, разрешение техпаспорта полностью. А? Уже берип койгон, жазып койгон, жазып берген. Лоб тонировкага. Жакшы экен, мына эмеси, а? Кызыккан. Настройкалары бүт заводской. Лонжерон жасай турган эч нерсеси жок. Только миниш керек экен да. Миниш керек. Тонировканы кааласа 100% басып атабыз. Жаш балдарга, биз курактууларга да өзүнчө капкара кылып алба. Жаштарга жакшы дейт. Мына тонировканы лоб басып алып да жүрсөт. Мына колонка коюп коюптур. 118 000 километр жүрүптүр. Ички салону негизи жакшы экен. Канчага бербедиңер? Канчага бербедиңер? 115ке берилген жок. 110 кече базар 115ке берилбеди дейт. Канча болсо мына Эми сүйлөшөбүз. Номериңерди айтып койсоңарбы? 774 менен 98 51 98. Ушул номерге байланышыңыздар. Нотико кызыккандар көрүп, жагып калса, номерлерине байланышыңыздар. Андан кийинки 06ны көрүңүздөр. Дөңгөлөктөрү төрт дөңгөлөк тең титан. 96-жылы чыгарылган. 1.3 объем, 6-7 литр расход. 120 миң сомдон өткөн. 508 74 30 65 номерине байланышыңыздар. Мына ушул 06га азыр бир тегеретип көрсөтөлү. Анда көрөсүздөр. Негизи сырткы абалы жакшы эле экен мына 07 06нын. Азыр ички абалын дагы көрсөтүп коелу. Култап коюптур да. Арты ачык экен. Арты ачык экен, алдын култап коюптур. Мына салонда негизи жакшы эле экен мунукучу. Кызыккандар көрүп байланышсаңыздар болот аларга. Андан кийин базарга мына ушул Волга келиптир, газ Волга. Аркасында жүк ташый турган коюптур, көрүңүздөр. Бул заводской же жасаган байтор газ Волганы сонун кылып коюптур. 94-жылы чыгарылган. 2.4 объем. 10-12 литр расход, механика. 170 миң сом кеми бар дейт. 555 78 78 94 779 76 47 47 номерине байланышыңыздар. Байланышып дагы маалымат алсаңыздар болот. Бул кимден экен Волга? Таштап кетти беле? Давай жазып коюптур. Канча жүк көтөрөт экен дегеним. Рессор бар экен. Билгендер жазып коюңуздар канча жүк көтөрүшүн. Андан кийин мына кимден экен машина? Сизденби? Машина канча болуп атат, аба? Машинаны 85 миң деп атам. 85 миң. Бул кандай машина? Тикого окшош. А? Япошка. Япошкабы? 85 дедиңиз. 85. Тиконун запчастары түшө берет. Полный кетет Тиконуку, а? Жылы канчабы? Жылы 91. 91. Объемучу мунуку? 08. 08 болушу мүмкүн дагы, а? Расход кандай кылат бул? Тико караганда? Строго 4. Строго 4. Строго 4 дейт. 1 тонна жүк жүктөп алсаң 4. 1 тонна жүк эме алсаң дагы, жүктөп алсаң дагы 4 литр жейт дейт. Япошка. Негизи япошкалар жаны пышык машина болот го. Азыр ичин Кетпейт. А. Лонжерон кетпейт. Лонжерон, стойкалар, эч нерсеси кетпейт дейт. Болуш тура берет дейт мына. 85 миң кеми бар дейт. Ичин көрүңүздөр. Буягы жаш ичинен ачылат экен. Мына. Негизи эмес экен. Көрөсүздөр. Азыр номерин сурайынчы. Аба, номериңизди айтып коюңуз, кызыгып калгандар болсо. 776 66 05 83. Ушул номерге байланышасыздар. Кызыккандар байланышып дагы көрсөңүздөр болот. О, мына жерден мына абам дагы келди окшойт. Бул Опель. Сатасызбы, аба? Канча? Кое бериң анда. Жаңы келди. Опель Агила деген машина. Азыр токтотуп алсын да, андан кийин бир көрсөтүп маалымат берели бул. Азыр акырындан келе баштады. Азыр көп маалымат жок да. Экинчи күнү гана болот. Буюрса, мындан кийинки жумадан бир гана экинчи күнү автоунаа машина базары иштейт. Калган күндөрү келип бар болуп калбаңыздар. Канча дедиңиз эми? 280 дедим. 280 миң сом. Жылы? Şimdi 2002. 2002. Разный родной. Өзүңүз Өзүмдү. бир кол минген эми азыр. Алгандан бери, а? Азыр ичин көрсөтүп коелу. Мына баары жайында. Баары жогу родной дедиңиз, а? Салон негизи эмеси жакшы экен ичи. Багаж салондорун азыр көрсөтөбүз, кеңир экен. Бул объему канчабы? Бир объем. Бир объем. Дөңгөлөк, запаскалары баардыгы бар экен. Мына. Нарыкка жатат, донасын чыгартып жатса, ооба, болду. Жатып кеңири да болот экен да. Жүк дагы салганы. Расход канча кылып атат, аба? 5 7. 5-7 литрге чейин кылат дейт. Номериңизди айтып коюңуз эми, кызыгып калгандар болсо. 76 02 14 61. Ушул номерге байланышыңыздар. Байланышып дагы маалымат алсаңыздар болот ушу. Бар жогу эме дейт. Көрөсүздөр буюрса. Тар көрсөтөбүз. Кызыккандар буюрса байланышыңыздар, агалар. Алар Өзгөн базарына мына ушул немарка түшүптүр. Chevrolet Cobalt автоунаасы. Көрүңүздөр, азыр бир четтен көрсөтүп биринчи. Андан кийин маалымат алып берели. Аял киши минген автоунаа экен. Буюрса көрүп, өзүңүздөр кызыккандар дагы байланышсаңыздар болот. Азыр сурап номерин дагы алып беребиз. Катар көрөлү. Жылы канча, эже? 2014 жылы чыгарылган автомат экен. Объему канча мунун? 1.6 объем. Бир кол өзүңүз минип жүргөнсүз. А? Аял киши минип жүргөн экен. Көрсөңүздөр болот. Баасы канча дейм, эже? 450 миң сом. Болушу. Номериңизди айтып коесузбу? 773 70 84 27. Ушул номерге байланышыңыздар. Байланышып дагы маалымат алсаңыздар болот. 450 миң сом негизи болушун эле айтты. Көрүп жактыргандар көрсөңүздөр болот. Негизи мындай сырткы эмесинде эч бир мындай царапинасы эле билинбейт. Көрүнүшүчү өзүңүздөр көрүп баа бересиздер, агалар. Мына ушундай. Бүгүн биз Өзгөн автоунаа базарын тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.